Президенттик шайлоого барасызбы? Барам. Мен жана башында эле айтпадымбы, өзүм дагы бир срокко, дагы бир мөөнөткө барышым керек болуп калды деп. Барсаңыз, атаандаштык шарты кандай болот? Мисалы, эң сизге келишкис деген атаандаштарыңыздын да шайлоого катышышына жол берилеби? Орусча айтканда, флаг в руки. Эч кимди биз чектебейбиз. Муну тиги неме кылып койгула, анан тиги буга бут тоскула же болбосо дебейбиз. Шайлоо таптаза өтөт. Мен могу парламенттик шайлоодо жарыялабадым белем, билесиздер да. Ар ким өзүңөрдүн мына шайлоону укугун элге бердик. Мурда элге берилчү эмес. Мурда кагаз менен бюллетень санап туруп, биринчисиникин экинчисине кошуп коюп эле өткөрүп койчу. Азыр андай жок да, билесиңер да. Эч кимди чектебейбиз, бирөөнө бут тоспойбуз. Мыйзам кандай болсо, ошондой коюп, ар бир кандидат бара берсин. Кыргызстанда эми президенттик шайлоого келсек, 2027-жылы январда өтөт деп чечим кабыл алынды, мыйзамга да жазылган бул. Ал эми президенттин мөөнөтүнө байланышкан маселеге Конституциялык сот чекит коюп берди. Эми кийинки жылы шайлоо чыныгы атаандаштыкта өтөбү? Жапаровго мына тең тайлаша турган талапкер күтсөк болобу? Андайларды күтсөңөр болот, алардын баары тордун аркасынан келгендер болот. Максат эмне эле? Ниет, айтып атпаймынбы, ниет. Ниет Мадумаровдун кылмыш ишинде эмес. Кылмыш ишин изин да таппайт, жытын да таппайт ал жерден. Мадумаровду ушундай шылтоо менен ушундай саясий иш чаралардан четтетүү. Көз боемоочулук менен эле ура берген болсо эле, эл кол чаба берет экен да. Анын артында эмне бар, эмне турат деген ой болбойт экен да. Чындыкты айтып чыркырап жүргөндөр эч качан бийликти басып албайт. 70теги кемпир шыпыргысы менен келип басып алабы деп дагы кайрылганмын. Же журналисттер барып калеми менен басып алабы? Жок. Эми жеке өзүңүзгө келсек, буга чейин массалык башаламандыктар беренеси менен козголгон иш боюнча сиз күбө катары суралып чыктыңыз Ички иштер министрлигинде. Анан үйдөн 150 000 доллар суммадагы каражат, буга чейин Азаттыкка да айттыңыз эле, ал уулумдун үйүнө делген акча болчу деп. Бул ишке кийин дагы сурак бердиңизби? Анан акчаңыздын тагдыры эмне болду өзү? Сурак да болгон жок, башка да болгон жок. Билесизби, тек гана фамилия керек да. Биз баш прокуратурага дагы балам кайрылды, мен акчамды мыйзамсыз алып кетти, кайтарып бергиле деп. Алар мыйзамдын ичинде карап чыгып, тез арада жооп бергиле деп баш прокуратура, Ички иштер министрлигине кайрылганын өзүнөн бир канча убакыт өттү, дың деген сөз жок. Ал момундай кагаз бар да, мамлекеттик каттоо кызматы, бул Мадумаровдун конторасы эмес да. Анан бул сиздин кагаз, бул сизге таандык. Ошол мага таандык, ошол балама таандык квартираны сатылды, сатып алган киши бул, момунча акчага деп көрсөтүлүп, мөөр басылып турат. Акча кайдан деп сурайт. Ошол балам өзүнүн эки бөлмөлүү квартирасын сатып, арзаныраак квартира алып, айырмасына той кылсакпы деген жакшы ниет, жакшы үмүт бар эле. Анан ноорузга чейинби, ошондой кылып бир башын эки баш кылып коебузбу деген жакшы ниет бар эле. Ошону алып алып, бир олжо тапкандай болуп, кулжуңдап алып кетишкен, ошол бойдон турат. Бир да сурак да жок, башка да жок, эч нерсе жок, абсолюттук түрдө эч нерсе жок, жөн эле жатат. Айланайындар. Укам басып кетсинчи. Мен укам болсо, болгон үчүн акча таппай атабыз. Эшикте чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жолу операция болгон башына. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Сиздерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз, Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан. Көп түкүрсө көл болот дейт. Ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда 45 000 доллар акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз элимен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда М банк ачылган, 3197 Кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнө котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Бир каякта жүргөнүн билбейсиң. Бирөө мен Айтбаевка ушундай акча бергенмин деп койгонунун аркасынан Айтбаев экөөбүздү алып барып 8 ай кармабадыбы? Мына кемпир-абадчыларды канча жыл болду? 4 жылдан бери эзип келди. Мына эч кайсы күнөөсү аныкталбастан баардыгы акталды. Булардын 4 жылда кетирген зыянын, ден соолугун, баягы чарбалык, үй бүлөлүк, каражаттык маселелерин ким ордуна коет? Ким коет ордуна? Булардын 4 жылдык өмүрүн ким кайтарат? 4 жылда булардын дарегине не деген сөздөр гана айтылбады: бузуку деди, чирик деди, айланайын, не деген экстремист деди, не деген гана сөздөр менен шыбабады. Не болду эми? Эгер чындыкка чыгабыз деген болсок, жарым жартылай калтырбаш керек. Мына ушул тарткан азаптарына ким күнөөлүү? Кылмышты ким козгогон? Эмненин негизинде козгогон? Тергөөнү ким жүргүзгөн? Эмненин негизинде тергөө буларга 7 жылдан 7 жылдан сураган? Мына ошолордун бүтүндөй бүт баардыгын жоопкерчиликке тартмайынча башка кишиге сабак болбойт. Экинчиси кайра уланып кете берет. Мен айттым го, бир кишини алмаштырып, экинчи кишини коюп койсо, ал деле ошол схема менен кете берет. Биз ошонун тамырын кыркышыбыз керек. Актоо өкүмү бул адилеттик орноду деген сөз эмес дегендей. Адилеттик орнош үчүн ошол туура эмес жалаа жапкандардын бүтүндөй бүт баары кайрадан жазаланыш керек. Ошондо баягындай ушак деген нерсе жоголот, коркунуч пайда болот. Сен ишенбейсиңби, айтпа. Ансыз биз азыр көчөгө эле чыксаң, бирине бири кыйкырып, депутаттар болобу, министр болобу, башкасы болобу, бири бирине не деген сөздөрдү жала жаап эле кетип баратпайбы. Себеп жоопкерчилик жок да. Себеп бийлик менин тарапта деп калды да, туурабы? Мына ошондой нерселерден алыс болушубуз керек. Жыйынтыктоочу суроо болсун эми. Кыргызстанда сиз оппозиция бар деп эсептейсизби? Өзүңүздү оппозиция деп эсептейсизби? Анан мындан аркы саясий кадамдарыңыз, ишмердигиңиз тууралуу. Мен нечен жыл саясатта жүрсөм, бир да жолу оппозициядамын деп кыйкырбаптырмын. Мени өздөрү эле чыгарып коет бул оппозиция деп. А макул деп коем, макул, силер кайсы орунга койсоңор, макул. Бүгүн мен сизге биринчи жолу айтып аткан жокмун, сиздин кесиптештериңизге мындан бир канча убакыт башта айттым эле. Бүгүн элдин өзү оппозиция. Бүгүн эл өзү түшүнүп калды. Башта баягы саясат көп мындай бир көп кырдуу болуп, көп түшүнүктөр пайда болбосу мүмкүн эле. Ошондо биз мүмкүн болушунча жеткиргенге аракет кылат элек. КТР менен ЛТРден башка эч нерсе жок эле, алар каалагандай айтат эле. Азыр телефон бар, эмне деп коесуңар, жанагы социалдык тармактар бар. Мына ошолор аркылуу маалымат жетет. Тек гана коомдо, элде ошол маалыматтын ак карасын иликтей алчу гана маселе калды. Бүгүн оппозиция элдин өзү, бүгүн коом оппозицияда. Айтып атпайбызбы, мына бир да бир саясатчы азыр кыйкырып аткан жок: тамак аш кымбаттап кетти, турак жай кымбаттап кетти, жарык кымбаттап кетти, бул кымбаттап кетти деп айтып аткан жок. Бүгүн жапа тырмак элдин баары айтты: жашоо мүмкүн эмес болуп калды, оор болуп калды, төлөй албай калдык. Мектебине төлөй албайт, жарыгына төлөй албайт, газына төлөй албайт, суусуна төлөй албайт. Айланайын, кечээки 700 сомдон алып аткан этиң бүгүн 900 сом, кечээ 400 сомго ичип аткан тамагың бүгүн 860 сом, кайда барабыз деп бүгүн анын айтуунун да кажети болбой калды. Жон териси менен эл өзү түшүнүп баштады. Эми мүмкүн жаман айтпай жакшы жок деп, ушундай күндөрдү көргөндөн кийин мүмкүн бийликти көзөмөлгө оппозиция эмес, бийликти көзөмөлгө мүмкүн коом, элдин өзү алып калышы мүмкүн, алышы керек. Мына Америка, Германия, ошол өлкөлөрдө караңызчы, кандай гана талаптар менен чыкпай атат. Бирок 30%дан кем колдоого ээ болгон Трамп УКМКга тапшырма берген жок аларды барып камап кой деп. Макрон берген жок, Мерц берген жок. Мерц өткөндө Бундестагта туруп алып, оппозиция партиясынын «Альтернатива для Германии» Мерцти не деген гана сөздөр менен айтты. Мерц бир да сөз менен жооп берген жок го, мойнуна алды го. Бизди элестете аласызбы ошону? Кандай дейсиз? Элестете албайсыз. Трамптын Иракка кол салышы боюнча Америкадагы белгилүү университеттин профессорлору бул кемчонтойлук, бул акылсыздык, бул сабатсыздык деп күн сайын эмес, саат сайын кыйкырып атат. Бирок биз уккан жокпуз бир да бир профессор университеттин же бир да бир депутат же бир журналист УКМК алып кетти дегенди уккан жокпуз же ички иштер министри алып кетиптир дегенди уккан жокпуз. Коом таза, коом оорукчан эмес да. Ошондуктан ар ким өзүнүн кызматын, өзүнүн жумушун жасап атат. Кандай гана система болбосун, бийликти жападан жалгыз көзөмөлгө алып турчу бул эл болот, ошол мамлекеттин эли болот. А мыйзамдардын так аткарылышын көзөмөлгө алып турчу парламент болот. А бүгүнкү күндө парламент өкмөттүн мыйзамдарды аткарылышын эмес, ошол министрдин орун басары чакырса, үч жолу чуркап бара турган парламент бүгүн эң алсыз. Алтынчы чакырылышты чимкириктер, какырыктар деп айткан менен, алардын пикири бар, алардын ою бар азаматтар бар эле арасында. Азыр, тилекке каршы, баягы комитеттин төрагасы деп чыкканда карап отуруп эле астафиралла дейсиң. Биринчи жолу парламентке келип атсаң, ал тармактын адиси болбосоң, сен кантип төрага болосуң, кантип? Бирок алардын каткараар милдети башка: келген кагазга кол коюп бериш, бүттү, башка иши жок. Нотариальный контора да. Мындай сын ар бир парламентке акыркы чакырылыштан баштап аябай эле көп айтылды окшойт эми. Көп айтылат, мындан ары карай да айтылып келе берет. Башта биз төмөндөп келатат макамы. Биз башта айтат элек, президенттик администрациянын юридикалык бөлүмү болуп калдыңар деп. Бул деген бийик даражада, туура. Юридикалык бөлүм деген мыйзамдардын долбоорун иштеп чыгат, кабыл алган мыйзамдарга иликтөө жасайт, анын деңгээли жогору, адистиги бар. А жанакы нотариальный контора болуп калдыңар деген бул тек гана экөөбүз барабыз, кагазды сен ыраазысың, мен ыраазымын, мен дагы ыраазымын, бүттү, ошону гана мөөр басып берет. Сизге ыраазычылык билдиребиз анда. Биздин маегибиз соңуна чыкты.